Эң биринчи адам өзүнүн жана кызыккан нерсесин табыш керек да. Жалкоолук эмнеден пайда болот? Эң биринчи жалкоолук адам өзүнүн кызыккан нерсесин таппагандыктан болот. Адам өзүнүн кызыккан нерсесин таппагандыктан жалкоолук келип чыгат да. Жанагы мисалы үчүн алектенип аткан нерсеси адамды кызыктырбай турган болсо, адамга мотивация бербей турган болсо, ички кубанычты тартуулабай турган болсо, адам эмне кылат? Жалкоолоно баштайт да. Эң биринчи адам өзүнө сүйүктүү болгон нерсени таба башташы керек. Мисалы үчүн сабак берүү мен үчүн мындайча айтканда, кандай десем мен мындай эме болот. Мен мындан наслаждение алам да, рахат алам. Чарчаганын билбейм. Мисалы үчүн бул мени жалкоолукка түртпөйт. Бирок машине чукулоо бар го, машине жаз мастердин жанында отурсам, машинемди апарып мастердин жанында отурсам, 1 саат, жарым саат отурсам мен зеригип кетем. Менин жумушум эмес. То есть эгерде мен мастерликти тандап алсам, мен мисалы үчүнчү мастерликти тандап ала турган болсо, менде жалкоолук өлө море болот. Ошон үчүн эң биринчи сиз ошол аныкташыңыз керек, туура тандаш керек, жолуңузду туура тандашыңыз керек. Андан кийин ошол жолуңуздун акыркы натыйжасы кандай болорун билишиңиз керек. Акыркы натыйжасы кандай болорун ийне жүйүнө чейин үйрөнүп чыгышыңыз керек. Мен мисалы үчүн мен арканды аябай узун таштаганмын. Мен эмне үчүн илим билим жаатын тандагам? Мисалы үчүн да, эмне үчүн сабак берем, эмне үчүн илим билим жаатын тандагам? Себеби биринчиси мага эмне мотивация берет. Мен чарчасам дагы, мен илим берсем, эртең бирөөгө пайдам калат, соонун алам. Эртең мен бул дүйнөдөн кайткандан кийин мага эмне калат? Мага соо барып турат. Менин илимде мындайча айтканда атым калат, же бир пайдалуу видеом калат, мага пайдалуу эмгегим калат деген нерсе мага мотивация берет. Демек сиз ошол келе турган Абдималик Роман, ошол профессияны үйрөнүп аткан нерсеңизди, программистсизби, кимсиз, ошону акыркы натыйжасы кандай жумуштарды аткара аласыз, сизге кандай пайда алып келе алат, кандай байлыктарга жетише аласыз, кандай жетишкендиктерге, коомчулукта сизге кандай атак даңк алып келет, кандай пайдасы бар. Ошону үйрөнсөңүз ийне жүйүнө чейин, ошону элестетсеңиз, мен азыр аракет кылсам, могу нерсеге жетем десеңиз, жалкоолук жоголот. Кудай буйрса жооп бергенге аракет кылдым. Дагы суроолор болсо берсеңиздер болот. Саламатчылык. Менде бир суроо бар да. Негизи бизнес ачыш үчүн айтышат го, негизи бизнес ачыш үчүн көп деле акча талап кылбайт, аракет керек, билим керек депчи. Буга сиздин көз карашыңыз кандай? Кээ бир айтышат го, жок, бизнес ачыш үчүн көп акчаны талап кылат депчи. Кээ бирөө бизнес ачыш үчүн көп деле акчаны талап кылбайт, буга деген акыл эс керек жана аракет керек депчи. Буга сиздин көз карашыңыз. Бизнес кылыш үчүн акча керекпи, керек эмеспи дегенде, чынында бизнес кылыш үчүн акча керек деп ойлойм да. Себеби эмнеге? Сиз мисалы үчүн бизнес өзү эмнеден турат десе, бизнес өзү алмашуудан турат да. Мисалы үчүнчү, бартер да. Мисалы үчүн бир нерсени берип, бир нерсени аласың да. Мисалы үчүн сиз бирөөгө бир нерсе сатыш керек да бизнес кылыш үчүнчү. То есть могу ручканы алып туруп, мисалы үчүн бир жерден алып туруп, сиз муну алып туруп бир жерде сатышыңыз керек. Ушуну алганга, алып туруп сатканга дагы акча керек да, мисалы үчүнчү. Же сиз производитель болушуңуз керек, өндүрүүчү болсоңуз, сизге акча керек эмес болушу мүмкүн. Өндүрүүчү. Мисалы үчүн кандайча? Мен ойлойт элем да, мен ушул ишимди башташ үчүн мага чоң акча керек депчи. Мен мисалы үчүн китеп чыгарыш үчүн чоң акча керек деп ойлойт элем. Жок, китеп чыгарыш үчүн чынында эле биринчи акча керек эмес экен, биринчи билим керек экен. Магачы ушул нерсени түшүндүм да. Биринчи билим керек, андан кийин сөзсүз каражат керек деп ойлойм. Каражат керек бизнес башташ үчүн. Жок жерден пайда кыла албайбыз да биз негизи.